Благодаря вам в мире сохраняется этот дисбаланс, и с помощью чего мы в данный момент живем абсолютно в мире. Жигиттер, ушул видеону бөлүшүп койгула, кээ бир адамдар таасирленсин. Аял алыш бул мындайча айтканда, энеңдин оюну эмес да. Аял алгандан кийин Күйүп жанган жүрөктө. Рахмат келгениңерге. Менин атым Дамир. Бул флагман жетекчиси Абдел мырза, Медер байке, бүт досторубуз Бека, Яндекс Такси. Бул жигит мына неме келсең керек. Мына Асландын атасы. Ушуга 170 миллион сом чогултканбыз, билесиңер э. Бул Асландын атасы болот. Бул Байкандын атасы, Хамзанын атасы эле учуп кетет. Мен эмнени айткым келип атат силерге, урматтуу жаштар? Бул жерде бүт эле жаштар экен, анан эркек жигиттер экен да. Ата болсоңор, ушундай ата болгула. Мына бул мындай да, жигиттер, ушул видеону бөлүшүп койгула, кээ бир адамдар таасирленсин. Аял алыш бул мындайча айтканда, энеңдин оюну эмес да. Аял алгандан кийин до конца ошол ысыгына, суугуна чыдаш керек. Эркектер айрыкча, эстин баарын, этекти жыяйлы. Мына төрөтүп туруп таштап кетип аткан эркектер, силерди эркек деп айтыш деле негизи кыйын да. Бала чакасын бакпай таштап кетип аткан эркектер бар. Ушулардан үлгү алгыла. Балким, биз билбейбиз, бирок мына Кыргызстанда өтө бир страшный статистика бар да. Жыл сайын канчалаган балдар жетим калып кетип атат. Мен бул статистиканы айтпай эле коеюн. Ошол баягындай күлүк аталардын айынан болуп атат. И также бул касается эже карындаштарга дагы. Балдарын мусорго таштап кетип аткандар, мына ушундан үлгү алгыла. Ушулар бизге көзүбүздү ачып койду, түшүндүңөр э. Эми силерге кыскача отчет берип коелу. Азыр бүгүнкү күнгө мен М Банк эле айтып коеюн. М Банк аманат кылып атайын мен сурап көрдүм, сурап келдим, силерге отчет берейин. Анткени бул элдин акчасы, отчет биринчи элге берилиш керек. Мен кечээ дагы бир видео чыгаргам: элдин акчасына эч ким ээлик кыла албайт. Бул карапайым элдин чогулган акчасы. Бүгүнкү күнгө буга 170 миллион сом керек. Азыркы учурда М Банктын өзүндө эле эртең менен кечке чогулган акча 10 209 923 сом. Бул баардыгы ушул силердин, карапайым калктын чогулган акчасы. Бүгүн мына ушул иш чараны өткөргөн карындашыбыз, эжебизге рахмат, Аллах ыраазы болсун. Жигитке ырдаган карындаштарыбызга чоң рахмат. Бисмиллахиррахманиррахим. Баарыңыздарга саламатсыздар. Чоң рахмат, бир аз болсо да убактыңыздарды бөлүп бергениңиздерге. Немножко я на русском, можно, да? Я кыргызча сүйлөйм. Всем огромная благодарность за то, что уделили свое время, оно очень драгоценное. Я немножко расскажу по другому формату. Насколько нас обучали, в мире всегда есть такая статистика, есть такой дисбаланс между добром и между злом. Благодаря вот этим моментам, когда люди по 10 сомов, по 100 сомов, по 1000 сомов, вне зависимости от количества, делают добро, благодаря вот этой доброте в мире существует дисбаланс. Благодаря каждому, кто из вас вкладывает хоть копейку денег для добра, благодаря вам в мире сохраняется этот дисбаланс, и с помощью чего мы в данный момент живем абсолютно в мире, где нет войн, где все хорошо, где нет очень таких страшных болезней. Вот теперь можно задуматься, что каждый из нас может стать свидетелем того процесса, чтобы сохранить дисбаланс. Я такой же человек, как и вы, но по воле Всевышнего, чувствуя этот дисбаланс, хотелось бы от меня, чтобы была какая-то польза для этого мира. Также вас всех, молодежь, я всех вас призываю участвовать в этом формате, в этом процессе, делать добро и не переставая. Ведь, сделав добро, иншаллах, если даже не мы, в будущем наши дети получат добро, так как в одно время мы сделали добро. Поэтому всех вас призываю, приглашаю творить добро, творить историю. Я очень много путешествую по разным странам, и поверьте мне, вот этот момент, оно дает о себе знать, что весь мир, если даже не весь мир, как минимум соседние страны удивляются вот этим процессом, насколько мы сплоченный народ, насколько для нашей молодежи абсолютно не безразлична судьба маленького малыша. Поэтому прошу вас всех от себя и от джамата, чтобы вы могли делать добро. Спасибо. Мынау отчет.